тили бул бардык адамзат, адам баласы үчүн, адамзат үчүн ыйык нерсе. Эне тили эненин сүтү аркылуу балага берилип, ал аркылуу адамзаттын, улуттун, уруунун, элдин, коомдун бардык баалуулуктары эне тили аркылуу балага берилет жана жашайт. Ал үчүн эне тили бардык адамзат үчүн ыйык. Эне тилин колдонбоо бул өзүнчө бир күнөө болуп эсептелинет. Эне тилин колдонуу аркылуу гана биз улутту, урууну, элди сактап кала алабыз. Эне тили аркылуу өлкөнүн территориясы да аталат. Өлкөнүн территориясы, элдин аты ошо тил аркылуу аталат. Андыктан тил өтө маанилүү нерсе.